Мен сага айттым эле го, тапшырмамды аткарып кой деп. Алгебрада билбесем, эмне кылайын? Косинус менен тангенсти түшүнбөй эле бала болдум. Мен физкультурада эле 5 алгам. Каяктарда эле жүрөсүң, э? Кичине эриңен сурап койсоң болобу? Мен сенин эриңмин. Эриңмин? Кандайчы? Биз, мына карасаң, индейцтер ушунчалык кыйын калып келет экенбиз да. Эмнеге? Индейцтер, мисалы, мен 10 жашымда киши болот деген эмне деген шумдук. Туурабы? 10 жашымда үйлөнүп койдум го, чиркин. Үйлөнүп койдум го де. Дагы эле эч нерсе билбей жүрөсүң го. Нары кирип, бери кирип. Сен эмнени билесиң? Ошо билбеген үчүн өткөнү камап койгондо бири бирибизди карап, компьютерге кызыгып ойноп кеттик го. Ошол компьютер меники да. Ал мейли, бүт баары өлүп кетсин. Сен чоң энемдин жанында мындай жакшына өзүңө эмен кармап койчу, мен жиниме тийип атат. Ошо чоң энең жакпайт. Эмне? Жакпайт. Чоң энең жакпайт? Ооба. Мага деле жакпайт, эми кичине жактырып койчу, өсөрү калды дейсиңби, өлөрү калды. Чоң эне деген бир аз тили ширин болчу эле. Ой, чоң энем уккансыңбы? Чоң энемин, о, мындан бир 30 жыл мурда чоң энеми жылан чагып алган. Ошо кобранын өзү. А, тилекке каршы жылан өзү өлүп калган да. А? А, ошол боюнча эме болду элек. Чоң атам да ошон үчүн эрте кеткен. Ошон үчүн чоң энемдин жанында сен, хоп, сиздики тура. Болду, чоң эне деп кое бер. Утуш биз тарапта. Көтөрүп кой. Чоң эне, анан эле уруша бересизби? Отуруңуз. Кана, стол. Мына. Отуруңуз. Отурган боюнча турбай калсаңыз экен, инсульт болуп. Көтөр бетимди. Мына көзүмө тушталып калды го. Оозума да кирип кетейин деп атам. Эмне болуп атасыңар? Эч нерсе болгон жок. Тапшырма аткарып атканбыз жөн эле. Тапшырма? Эмне жалдырайсың? Эмне? Эми сизге жагынайын деп кичине аракет кылса дагы. Анан дейин көзү кылый го. Эне, муну келесеңиз, мунуңуз карабайт, мунуңуз келер кечке интернетте отурат. Одноклассник, WhatsApp'та тынбай сүйлөшөт. Бир нерсе деп койбойсузбу? Жүрө бере WhatsApp'та. Hey! WhatsApp менен одноклассниңди бууп коеюнбу? Бууп койгудай адам беле сизге ал. Сен жөн турчу, өлгөнү калсын өзү. Анан диге бүт берилип арбактап кетсин. Эне, мунуңузчу келер кечке анан динин жардамын берет. Муну бул иш кылбайт, муну өзү иш кылат. Айтып коюңуз үчүн. Эми арбактап кетсе эмне болуптур, чоң эне? Сүйлөбө! Болуптур, сүйлөбөйм. Сен эмне ыйлап атасың? Отур! Отур! Апей, биздин дене тарбиядан берген агайыбыз ушундай кылчу эле. Сен жөн тур. Жат! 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 Тур ордуңдан. Эмне деген кылык, э? Эне, WhatsApp'ыңды айттың койсоңуз. Ошо WhatsApp'ыңды мага көчүрүп берчи. Мен да WhatsApp'ка кирейин. Абсамат аба менен сүйлөшөсүзбү? Көз тиет деп мына мончок тагып алдым. Сизге көз тийбей, сиз көзгө тийип кетишиңиз мүмкүн. Сизге көз тийбей калды го, чоң эне. Сүйлөбө. Чоң эне, айтыңчы, чоң атам звонить этип атабы, наракта туруп алып? Кетпейсизби эртерээк, отпускага чыкпайсызбы? Ооба, чалды, биринчи экөөң алып кетет экен. Анан мен. Эне. Эне. Эмне? Муну экөөбүз тиги жерде иш кылбай аттыр. Ошолорду сизге көрсөтүп келбейинби? Каерде? Жүрсөңүз да. Жүр, барып келели ошол жерге. Эне, Мынау комнатага кирип алып, жашынып, тамак кылып жеп атыптыр тириктериңиз. Бакырбай сүйлөчү. Бир жак кулагыңыз жакшы укпайт эле го. Мына жака өт. Эне, буларыңыз тиги жерде жашынып алып, тамак кылып жеп атыптыр тириктер. Көрсөтүп тутуп берейинби сизге? Чоң атамдын аппетити дагы өлгөнү. Сүйлөбө! Кеттик. Мен келгиче мына чумолоруң жакшы болуп турсун. Мен да сиз менен кошо кетейин. Кетесиң да жата белең анан. Ошо керек эле көзгө. Өлөт экен мына ол дагы. Ушу дагы адамбы? Адам эмес го, кичине адамга окшошураак. Сүйлөйсүң. Өлдү, сөздүн баарын жеп коюп кетип калды го. Эмнени сүйлөйсүң? Сен капа болбочу анан энди. Ой, ыйлаба. Медляк. Болду эми. Өзүбүз бала болуп турсак, эр катын болуп кеттик. 12 жаштан берип койду. Кеттикчи. Каяка кетесиң? Кыргызстанга. Кыргызстанда эмне бар? Ал жак мага жагат. Ошол жака кетеличи. Кыргызстанда деле уктум кечээ, 14 жашар кыз төрөп коюптур. Ал жакта эле бузулуп бүтүптүр. Эң ыймандуу дүйнө жүзү боюнча Кыргызстан деп уктум эле. Ошол жака кетеличи. Ысык көлгө алып кетпейинби? Загар алып жатасың. А? Жок. Анан Ошко барайбы, самса жейсиң? Мейли. Же Баткенге барайбы, насыбай чегесиңби? Ошко эле баралы. Ошко эле барайлыбы? Кеттик! Ильяс Крутой, Канат Мадумаев, Бегали Кадыровдор болду. Дүркүрөтө кол чабуулар болсун. Канат Мадумаев, Ильяс Крутой.